Жок, айылды көтөрөбүз, айылды көтөрөбүз дейт. Эми ал деле неплохо, айылдагылар да жакшы жашагысы келет, анысы деле туура. Бирок акырындык менен улам бир жылды тигиндей кылып планировать этип, бүт эле айылга жумуш жаса. Шаарда жумуш көп да абдан. Завод куруш керек, текстиль куруш керек, дагы бирдемелерди жасаш керек. Айылды которгон менен ага затрат эле болбосо, эчтеке келбейт да кайра. Жанагы региондорду өнүктүрүү боюнча айтып атасызбы? Ооба да. Может, мен бирдеме билбейсиң, ким билет, башым жетпейт да. А эме, келечекте кийинки президент ким болчу да, айтайын? О, менин балам болот го. Азыр президентке деле ишенбей калдым, бирөө болуп жер катат деп. Эми минтип койдум, менин оюмда да. Биздин балдар слабыйбы же мээси жакшы иштебейби, бир жакшы бала чыкпай койду го эмнегедир. Ну, примерно Разаков деле эл арасынан чыккан киши экен. Же эми коррупция тамырлашып кеттиби? Коррупция калбайт болуш керек. Калбайбы? Бул тамыр жерге жайып кетти.